2019-жылдын 15-январда «100 мыкты өнүм» улуттук долбоору башталат. Бул иш чара «Замандаш» партиясынын «Келечек 4.0» программасынын алгачкы кадамы. Кыргызстанда биринчи жолу ата мекендик өнүмдөрдүн эң мыктыларынын уникалдуу топтому конкурстук негизде түзүлөт. Каталог беш тилде, электрондук китепче, журнал түрүндө жазылып, Кыргыз Республикасынын экспорттук потенциалын көргөзөт, кичи жана орто бизнести өнүктүрүүгө көмөктөш болот. Аталган долбоор «Замандаш» партиясы жана Ата мекендик өндүрүшчүлөр ассоциациясы менен биргеликте иштелип чыгып, жергиликтүү өндүрүшчүлөрдү колдоого жана экспортту көтөрүүгө багытталат. Сизди инновациялык долбоорду биргеликте ишке ашырууга чакырабыз. Ата мекендик өндүрүшчүнү бүгүн колдоо — экономиканын эртеңки туруктуу өнүгүүсү. «Замандаш» партиясы жана Ата мекендик өндүрүшчүлөр ассоциациясы Кыргыз Республикасынын «100 мыкты өнүмү» деп аталган алгачкы инновациялык долбоорун жарыялайт. Бул беш дүйнө тилинде Кыргыз Республикасынын мыкты өнүмү менен кызмат көрсөтүүлөрү топтолгон биринчи улуттук каталогу болуп саналат. Урматтуу өндүрүшчүлөр, долбоордун катышуучусу болуңуз. Сиздерди бүткүл дүйнө жүзү билсин. Ата мекендик өндүрүшчүнү бүгүн колдоо — экономиканын эртеңки туруктуу өнүгүүсү.